Birinci kezekte biz konstitutsiyada bolgon nersene alışız gerek. Konstitutsiyada kurultay bolsh kerek degenden keyin biz anı kabul alışız gerek de. Birok ошол эле konstitutsiyada так даана жазылып турат. Алар мындай как кеңеш катары болот да. Бирок эч кандай чечим кабыл алышпай, же болсо эч кандай бир өзүнүн органы болбойт. Тилекке каршы кечеге келген мыйзамда булар такыр эле айыл өкмөткө чейин ошол өздөрүнүн чечимдерине чейин киргизип коюштур. Керек болсо бюджетти кабыл алганда өздөрүнүн сунуштарын берет экен. Керек болсо жанагы акимди жумуштан алуу, калтыруу деген дагы мындай көп нерселер кирип калыптыр да. Буну эми биз ойлойбуз туура эмес деп эсептейбиз. Туура курултай болуш керек. Жергиликтүү элден бир тандалып келип, эл ошол жерден, ошол жерде болгон проблеманы айтканга, ошол жерде болуп аткан нерсени сүйлөп бергенге бирөө болуш керек. Сөзсүз түрдө анын кеңеш айткан сөздөрүн биз кабыл алышыбыз керек, критикасын кабыл алышыбыз керек. А бирок отуруп жанагындай бир аз киришип кеткенде анда двоевая власть болуп кетет да. Мындай жатканда ал жерде аким болсо дагы акимге дагы бир аким пайда болуп, айыл өкмөт болсо айыл өкмөттүн жанында дагы бирөө пайда болуп, айтор ушундай биздин менталитетке кишини туура келбей турган нерселер болуп кетиши мүмкүн да. Анда жана айтып аткандай итак эле бизде өзүбүздүн булактар бар, исполнительный власть болсо, законодательный болсо, судебный болсо, бул дагы бир пайда болгону бир аз туура эмес болуп калат дагы биздин келечектеги ушу курултай системасын так эле өлтүрүп коет да. Курултай деген бул илгетеден ушул биздин аксакалдарыбыздын мындай баттуу баштуулардын айткан өздөрүн акыл насаатын, алардын көрсөткөн жолдорун, алардын кеңештерин ала турган бир чоң чечим кабыл турган мындай чоң бир курултайдын негизинде современный мирде, современный Кыргызстанда биз алардын айткан сөздөрүн баарын кабыл ала турган, көзүбүзгө көрүнбөй турган кемчиликтер болсо бетибизге айта турган бир орган болсо туура болот эле деп эсептейм да. Анан биз дагы жөнөтүрбөй алар менен кеңешип, алардан ушундай сурап кандай болуп атканын, керек болсо ошол жерге чалып берип, мен ушул депутат жака кетип аттым эле, сиз менен чогартып келбейли, кандай проблемалар бар деп дегенге боло турган болсо анда жакшы болот эле да. Биз бир аз оңдоп алышыбыз керек, түздөп алышыбыз керек, бирок баары бир бул мыйзамды кабыл алышыбыз керек, башка форматта кабыл алышыбыз керек.